Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, Москвада эмгектенип жүргөн бир туугандар! Метро Новогирееводабыз бүгүн. Могу жерде «Киргизия» деген дагы чоң жазуусу бар, көбүңүздөр билсеңиздер керек. Жаш ишкер аксессуар саткан бир дүкөн ачыптыр. Поддержка кылып коюңуздар. Новогирееводо иштеген, жашаган туугандардын группаларына жөнөтүп, переводдон бул жерге жакын. Метро Новогирееводо негизи көптөгөн нерселерди тартып жүрөмүн. Шүгүрдүн экинчи филиалы бар, могу арка өзүнөн чыкканда, могу Шангалда. Анан Хан Ордо самсасы, белгилүү самса, көп адамдар келип жеп кетипсиздер, аябай даамдуу. Келип кийингенче, тамак жегенче, выходной күндөрү келип телефондорду стеклосун алмаштырсаңыздар болот. Видеорегистраторлор бар экен, колонкалар бар экен, сааттар бар экен. Биз менен кеңири болсоңуздар, көрүп, полный сиздерге обзор кылып көргөзүп берем. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, жүрүңүздөр, туугандар. Лайк басып коюңуздар, комментарий жаза кетиңиздер. Мына өзүбүздүн кыргыз мекендештерибиз күндөн күнгө ушундай нерселерди ачып, өнүгүү, өсүүлөр көп болуп атат. Поддержка кылалык. Башка жактан деле алып алмаштырабыз, атайын келип болсо да алмаштырып кетиңиздер. Стеклолорду алмаштырыңыздар, чехолдор алыңыздар. Новогиреевонун биринчи выходунан чыгып эле, арка өзүгө өтпөстөн оңго кайрылып басабыз. Туугандар, мына бул жерден киребиз. Хан Ордо самсасы могу жерде, могу катарда эле Хан Ордо самсасы. Могу жерде эки аялдама бар эле, экинчи аялдаманын жанында деп көргөзгөн эле. Мына могу жерде киргенде эле, жүрүңүздөр. KG Market, аксессуар дүкөн. Ассалому алейкум, Муслим. Ассалому алейкум. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Иштер болуп Өзүңүздөр атабы? кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр. Рахмат. Атайын метрого жакын жерге ачыпсыздар. Ооба, буюрса. Негизи могу метро Новогиреевода, Пероводо кыргыздар аябай көп жашайт, ачык эле. Жакшы кылыпсыздар. Могу жерлерде, жакын жерлерде кыргыздар аксессуар саткан дүкөн жок эле. Ооба. Жакшы болуптур. Жакын арада сентябрдын баштарында авиабилет саткан дагы ушул жерге кошобуз деди. Андыктан күтүп туруңуздар, ушул райондо жашагандар. Кенен башынан тааныштырып көргөзөбүз. Канча болду ачылганыңарга негизи? Ачылганыбызга буюрса бир ай болоюн деп калды. Жаңы ачылып бир ай болоюн деп калды. Буюрса, кудайга шүгүр, жакшы. Бул жерде биз основной ушул телефонго керектүү зарядниктер бар, переходниктер, зарядниктер бар, жакшы качестводагы. Анан такси айдагандарга, такси кызматтарына держательдер, а? Держательдер бар ушундай. Түрү бар экен. Түрү. Айфонго, Samsung, башка модельдегилерге защитный стеклолор жакшы качествосунан и чехолдор, түрлөрү бар чехолдор. Андан сырткары бизде дагы мындай колонкалар бар. JBL жакшы колонкалар бар. Колонкалар бизге мындай кылып, калганын сырттан тартсак, бул жерде смарт сааттар бар, жакшы качестводагы смарт саат. Баалары ар кандай, өзүлөрүнүн эмесине, моделине жараша. И наушниктер бар, AirPods наушниктер, жакшы качестводагы, люкс качестводагы. Эл оозундагы AirPods'тар. AirPods. Силерде 1500 экен мындай айтканда. Бизде 1500 рубль турат булар. Биз пока жаңы ачылганга, клиентский база жаңы топтош үчүн биз арзаныраак койдук. Ооба, туугандар. Жакшы. Өтө көп кош болуптур ачыгы. Өтө көп кош болуптур, жакшы. Андан сырткары ошол такси керектүү мында детский эмелер. Андан сырткары мына бизге кыз айымдарга, биздин айымдарга мондай аял заты жакшы билет, мондай Dyson фендер. Жакшы азыр мода болуп атат. Dyson фенден ушундай жакшы люкс качестводагыларын алып келип атабыз. Эгер оригиналдары канча экен? Оригиналдары өзү торговый центрларда 40 миң, 50 миң, 60 миң рубль турат. Ачык эле сөз, барып көрсө болот. Аял заты муну жакшы билет, түшүнөт. А булар деле оригинал эмес, люкс качестводагы, один в один люкс качестводагы, булар деле жакшы, малайзияныкы. Булар бир ошону арзаныраак сатып атабыз. Булардын баасы 3790 рубль. Подаркага кетет экен. Подаркага жакшы иштетип өзүбүз көргөнбүз, аябай жакшы фендер булар. Dyson деп сразу кыздар бүт түшүнөт өзүчө. Анан бул именно ушул фенге эгер оптом иштешем десе, кайрылсын, оптомдагы бизде эме бар, иштешкенге арзаныраак кылып беребиз, баасын сүйлөшөбүз. Оптом алып сатам десечи, ошондой. Доставкалар барбы ушуларда мисалы? Доставкалар бар. Эгер фен бир штук эле заказ берилсе, бир штуктан эле доставка бар, метрого чейин бесплатный жеткизип беребиз. А башка товарларга 1500, 2000ге чейин соода кылам десе, биз любой метрого чейин бесплатный доставка. Чек 1500дөн өйдө болуш керек. 1500, 2000ден өйдө болсо, биз любой метрого чейин бесплатный. Жеткизип беребиз. Бул кабелдер кандай эме, кандай мындай качество го иштедиңерби? Качественный, жакшы. Бул жерде эң эле ходовой товарлар ушу кабелдер, могу Type C, USB, ушу мына могулар, көрдүңүздөр, өзү аз калды. Ушулар ходовой товарлар. Биз жакшысын алып келип, тиги жактан тандап, өзүбүз жакшысын алып келип коюп атабыз. Мына айфонго, андроидторго, баардыгына жакшы эмелер бар, ипсилер. Могу переходниктер дагы бар экен. Ушундай жаңы чыккан. Мен өзүм издеп бараң тапкан элем. AUX кабель деп коет. Мына пауэрбанктар бар, мындай жакшы. Наушниктердин беркинде с проводом дагы бар, мындай жакшылары провод менен. Мындай микрофондор да бар. Блогер болом дегендер болсо, аракет кылсаңыздар бар. Ниетти жакшы түзүп койсок эле. Арам нерсеге аралашпаш керек. Көп эле мага чалып байкап атат: «Давай лотерея баштайбыз», — депчи. Ал арам да дейсиң да, анан бир чыгарып беребиз да, бир нерсе кылып беребиз да депчи. Аллах Таала таза зат, таза гана нерселерди кабыл кылат экен да. Ошого мындай 1 сом тапсаң да надалык кылып жүргөн жакшы экен. Ишиңе ийгилик. Рахмат. Анан дагы бир жыл нерсени айтып кетейин. Каждый пятница күндөрү бизге ыйык күн да, жума намаздан чыгып, ошо каждый жума намаздан чыгып келсе болот. Каждый пятница күндөрү бизге баардык товарларга 20% скидка. Жуманын урматына. Жума күнүнүн урматына бизге 20% бүт товарга скидка кылып беребиз. Бул токтобойт скидка, өмүр бою 20% скидка. Каждый пятница күндөрү келсеңиздер, любой товарды бүт эсептеп. Видео регистраторду көргөзбөйлүкпү? Видео регистратор акырында ошонун. Көбүгө керек болот. Мына таксидегилерге. Негизи эле алып алган жакшы экен, ачык элечи. Могу ДТП СТП болуп калып, бир нерселер болсо, сразу көргөзгөн дагы жакшы нерсе экен ушул нерсечи. Могулар кана, могу жерде көрдүк, а булар алдын тартат экен, артын тартат экен. Аркага могу ушуну орнотуп аласыздар, күзгүнү аркага айдаганда көрүнөт да, жакшы. Салонду тартпайт экен бирок мунусу. Ушундай такси кызматынын ушундай видео регистраторлор бар. Товарлар дагы жаңыланат. Биз жаңы ачканга азыр ушундай менен, бирок дагы көбөйөт, дагы түрлүү товарларды алып келебиз өзүбүздүн мекендештерге керектүү. Муну атайын ошо таксиде иштеген өзүнүн агасы тандап, ушуну көргөзүптүр. А могу агам дагы бар. Ага, кандай дейсиз ушул видео регистратор? Өзүңүздүн оюңузду айтыңызчы бир. Бул өтө жакшы нерсе. Эмнени айтайын деп аттыңыз азыр? Мунун эки түрү бар экен бул жердегиси. Могул мына көрсөтүп турганың, бул только алды жагын тартат. А экинчиси бар экен, анын алды менен артыңкы камерасы бар экен, эки эле камера экен. Пока ушундай бар экен. Булар дагы алып келебиз деп атпайбы. Дагы түрлөрүн алып келебиз, буюрса. Жакшы, жоктон көрө жогоруда алып алган жакшы. Көп эле учурда салонго караганда алдыда, алдында бир нерсе болуп кетсе дагычы, кудай сактасын. Наушниктер канча баалары чоң? Булар детский наушниктер. Кулагы бар. А 1500гө. 1500дөн. Детский, балдарга. Расцветкасы барбы? Расцветкасы көк цветте бар, ал кайсы цвет экен? Ал кара цвет. Кара экен. Мындай көк цветтегилер бар кыздарга. Азыр анан дагы кичинекей бөбөктөргө, жаңы үйрөнүп кеткен мындай доскалар бар. Доскалар мындай жазып бирдемкени, анан мындай кылып өчүрүп. Могу азыр жакшы өчпөй калыптырмын, жаңылары бар, баягы кичине бузулуп калды эле. Жазат дагы, бул менен кайра өчүрүп койсо болот. Бул батарейкасы отуруп калыптыр, ошого азыр эме кылбай. Бар ушундай нерселер. Ушундайлар бар дагы келет. Бул тыйыны канча булардын? Булардын баасы азыр бул жерде турат, 599 рубль, 599 рубль. Булар бирдемке үйрөнгөнгө жакшы, жазат, үйрөнүп, кайра өчүрүп, ушундай электронный доскалар. Жакшы. Жаш балдарга. Анан могуга токтолуп кетмекчимин. Негизи эле азыр кыргыздардын көп эле ушул жерде отурукташып, мектепке жөнөтүп, садиктен алып чыккан кыргыздар көп көрөм. Эгер ала турган болсоңуздар, кайрылсаңыздар болот экен. Дагы эмнелер бар бул жерлерде? Мыштар бар экен, а мышкалар. Ооба, ноутбук, компьютерларга беспроводной. Могулар кандай болуп калды? Могулар кандай? Булар селфи кольцо деп коет. Ушундай жанагындай тик ток тартып же видео тарткандарга телефонун уже коюп, бул жактан фон берет жакшы, телефонду кармап турат. Ошонун жаңы чыккан эмеси экен ушундай. Ооба, мындан көргөзүп коелук өзүнчө ошол. Бул жерде. Блогер болгусу келгендерге. Селфи кольцолор ушундай. Могулар кандайлар, эмне булар? Бул колонка с беспроводной зарядкой деген. Бул жерде колонка, музыка укса болот и телефонду заряддаса болот. Могу жерге коюп. Үстүнө коюп, телефонду заряд ала берет, бияндан колонка менен музыка кое берсе болот. Азыр жаңы чыккан ушулар. Клиенттер келди, мына кыргыздар. Жакшы, ишиңизге ийгилик. Ушундай, рахмат. Номерлер жазып койдук. Канчадан канчага иштейбиз эми ошондо? Эртең менен саат 10дон баштап кечки 8ге чейин ушул жердебиз. Без выходной? Без выходной, без выходной иштейбиз. Телефондорду алдына белгилеп коебуз, Инстаграмды дагы алдына белгилеп коебуз. Ошо, кыргыз элим, сиздерге кызмат кылабыз, келе бериңиздер. Бул жерде биз жакшы качестводагы эмелерди арзаныраак бергенге даярбыз. Болуптур анда, ишиңизде Рахмат, чоң рахмат сизге дагы. Тынч амандыкта ушул YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Поддержка кылыңыздар. Чынында өзүбүздү өзүбүз поддержка кылбасак, башка бирөө келип эч ким поддержка кылбайт. Болуптур анда, лайк басып коюңуздар, комментарий жаза кетиңиздер. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн аганын номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет. Чыкпай туруп, черныйдан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына скриншот кылып калыңыздар. Анан таза регистрация жасаган адамдар барбы деп дагы мага көбүңүздөр байланышып калат элеңиздер. Кудай кааласа, мына номерлерин коюп койдум. Таза кылып беришет, 3 айга эле коюп беришет. Бирок, туугандар, 3 айга эле коюп беришет. ИНН, СНИЛС, медкнижка окшогон документтерди жасашат экен.